Ассалам алейкум. Машина 2020-жылкы, 1.6 автомат. Машинаны выкуптан чыгарганыбызга 2 ай болуп калды. Насчет царапины, сырттарында царапиналар бар. ДТП боюнча аркаңкы, алдыңкы бамперде ДТП бар, аркаңкы бампер полностью алмашкан. Парктрониктерди койдуруш керек. Анан алдыда болсо ДТП болгон, алдыдагычы мелкий. Андан кийин могуну сынган, мону алмаштырыш керек бампердичи. Андан кийин мына фарда защитный пленка бар эле, мону сыйрып салган. Могу защитный пленка бар, ушуну алмаштырып койсо болот. Лобовойдо трещина бар, лобовойдо трещина бар. Салонго келе турган болсок, полный электропакет, пробег 215, климат контроль болот полностью, подогрев лобовой бар, подогрев руль, сиденье полностью бар, аркаңкы сиденье дагы полностью электронный. Машинаны өзүм мингем, 12 000 пробегти алгам мен. Ортодо 3 ай арендада жүрдү, Кыргызстанга эс алганы кеткендечи. Ошол убакта царапиналар көп болгон, аркадан ДТП сол жактан болгон, сол жактан удар болгондо мына бампер полностью мына жери сынып калган. Кышында болгон үчүнчү анан бул жака тийип өтүп кеткен да, мынакей алып кеткен. Машинаны, бамперди хозяин мага чейин өзү жазып берген эле. Анда путевой эме, европротокол боюнча толук маалымат жок болгондуктан өзү жазып берген. Ошол учурда мына фараны кошуп жаздырган, крыланы жаздырган, мына полный арканы жаздырып салган да. На самом деле аркаңкы бампердин өзү эле болгон да ДТПдачы. Баазада ДТПда бир гана ушул арка жак чыгат, калган жагына ДТП болбойт. Машинада мындай царапиналар, мен Кыргызстанга кеткенде ушундай царапиналар пайда болуптур. ДТП болгонбу десем, жок, ДТП болгон эмес, просто чийип алдым деп ошондой деген. Мотор май, коробка май полностью өз убагында алмашкан. Коробка майды кечээ жакында эле алмаштым, 2000 километр болду. Цена боюнча 1 200 000 деп атам. Полный ремонтунан түшүп берем. Ремонт кайсы жери ремонт кылыш керек болсо, полный жагына түшүп берем. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет.